Karakol şaharındağı nömir 2-nji Jamanqul Toygunbayev atındağı kesiptik lisey Kırgızstandağı 2-nji uyuşulgan aldıңкы окуу жайлардын бири. Бул кесиптик лицейден жогорку квалификациялуу жумушчу кадрлар даярдалат. Анда электр жана газ менен ширетүүчү, тракторчу, ашпозчу, автомобилдерди оңдоочу, сантехник, тикмечи жана башка көптөгөн бөлүмдөрдө окуу курстары уюштурулган. 547 бала окуйт азыр 12 кесип боюнча даярдабыз. Бардыгы ойдогудай, жатаканабыз бар, спорт зал, актовый зал, 16-дай мастерскойлорубуз бар, аудитория, кабинет ошонун бары менен жакшы жабдылган. Быйыл Кыргызстанда кесиптик лицейлердин уюшулгандыгына 80 жыл толуп мамлекеттик деңгээлде иш-чаралар уюштурулууда. Бүгүн Ысык-Көл облусундагы бардык кесиптик лицейлер Каракол шаарындагы номер 2-нчи Жаманкул Тойгунбаев атындагы кесиптик лицейинде 80 жылдык мааракеге өткөрүштү. Аны менен катар номер 2-нчи кесиптик лицейдин атын алып жүргөн Жаманкул Тойгунбаевтин 110 жылдыгы белгиленди. Иш-чаранын алкагында спорттук иш-чаралар, илимий конференция, сыйлоо аземдери, концерттик программалар уюштурулду. Билим берүү тармагынан 80 жылдык мааракеси болуп отурат. Бардыгыбыздан чоң кубанычтар. Жалпы Кыргыз Республикасындагы башталыш кесиптик билим берүү тармагынын жалпы жаматына ушундай чоң майрам менен кызык куттуктайм. Кесиптик билим берүү системасына 80 жыл жана улуу инсан кесиптик техникалык билим берүү системасынын негиздөөчүсү Жаманкул Тойгунбаевдин 110 жылдыгына карата өткөрүлгөн иш-чарага билим берүү башкармалыгынын өкүлдөрү, республикалык илимий методикалык борбордун кызматкерлери, президенттин Ысык-Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү, Каракол шаардык мэриясынын өкүлдөрү, Жаманкул Тойгунбаевдин жердештери, туугандары, башталгыч билим берүүнүн ардагерлери катышты. Жаманкул Тойгунбаевдин системага сиңирилген эмгеги зор. Мына жана докладта да айтылды. Бул жерде сүйлөгөн биздин аксакалдар да айтып атты. Себеби ушу киши түптөп профчека менен системасын 20 жыл башында башкарып турган кыргыздын эл мугалими болгон. Бул киши боорукер адам болгон. Бул киши өтө касиеттүү адам болгон. Айкөл адам болгон. Мына ошол системанын бузулбай турушу дагы бир себеп болуш керек. Себеби ошол кишинин касиети колдоп турат да. Кыргызстан боюнча кесиптик лицейлердин саны 98 жетти. Ал эми Ысык-Көл облусунда 8 кесиптик окуу жайлары бар. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык-Көл облусу.